Кытай ичиндеги маанилүү окуялардын түрмөгү менен таанышыңыздар. 17-июль дүйшөмбү. Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаевдин төрагалыгы алдында 17-июлда Ал Арча мамлекеттик резиденциясында Кыргыз Республикасынын коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйыны өттү. Мамлекет башчысы жыйындын күн тартибинде биринчи болуп абдан маанилүү маселе Кыргыз Республикасында жол кыймылынын коопсуздугун жогорулатуу боюнча чаралар тургандыгын белгиледи. 18-июль шейшембе. Кыргыз Республикасынын премьер-министри Сооронбай Жээнбеков бул күнү Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттигиндеги коррупциялык системаны жоюу боюнча деталдык планды ишке ашыруу темасында жумушчу кеңешме өткөрдү. Жогорку соттун маалымат кызматы Бишкектин Октябрь райондук соту Кыргызстанда ислам динин жайылтуу үчүн даваат кылган ИАКнын инкар агымынын ишмердүүлүгүнө тыюу салынган чечим кабыл алынганын билдирди. Башкы прокуратура ИАКнын инкар агымын экстремисттик деп табууну жана бардык булактардан үгүттөө иштерине бөгөт коюуну өтүнүп, июнь айынын башында сотко кайрылган. Быйыл мектепти аяктаган 48 миңдей бүтүрүүчүнүн аттестаты жараксыз болуп калган же тиркемесинде одон ката кеткенин Билим берүү министрлиги маалымдады. Буга байланыштуу Кыргызстандын Билим берүү министрлиги бүтүрүүчүлөрдөн кечирим сурап, жогорку окуу жайларга атайын кат менен кайрылууга аргасыз болду. 19-июль, шаршембе. Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев Челябинск облусунун Бишкектеги күндөрүн өткөрүүнүн алкагында өлкөбүзгө келген Россия Федерациясынын Челябинск облусунун губернатору Борис Дубровскийди кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө Кыргызстан менен Челябинск облусунун ортосунда мүмкүнчүлүктөрдү эске алуу менен өз ара кызыкчылык туудурган экономикалык интеграция процессине байланыштуу мамилелерди тереңдетүү маселелери талкууланды. Кыргыз Республикасынын премьер-министри Сооронбай Жээнбеков 19-июлда Жалал-Абад облусунда жасаган жумушчу сапарынын алкагында Бишкек-Ош унаа жолунун 133 чакырымындагы тилкенин абалын иликтеди. Трассаны көрүп чыккан өкмөт башчы Транспорт жана жолдор министрлигине караштуу Бишкек-Ош автожолу мамлекеттик дирекциясынын ишин мурда аныкталган ремонт мөөнөтүн үзгүлтүккө учураткандыгы үчүн катуу сынга алды. 20-июль, бейшембе. Бул күнү Бишкек шаарында Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаевдин демилгеси менен уюштурулган Алтай цивилизациясы жана Алтай тектүү элдер форуму ачылды. Мамлекеттик Ал Арча резиденциясында өтүп жаткан форумга 120 өлкөдөн 20дан ашуун элдин өкүлдөрү, тарыхчы, филолог, маданият таануучу, антрополог, этнолог, лингвисттер жана фольклор изилдөөчүлөр катышты. Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев Бишкекте өтүп жаткан Алтай цивилизациясы жана Алтай тектүү элдер форумуна катышуу үчүн Кыргызстанга жумушчу сапар менен келген Россия Федерациясынын Татарстан Республикасынын президенти Рустам Миңниханов менен жолугушту. Жыйырманчы июлда болжол менен таңкы саат 6:00 Бишкек-Ош унаа жолунун 460 чакырымында оор жүк ташуучу МАН унаасы менен Honda Step Wagon жана Honda Odyssey унаалары кагышып 8 адам каза болуп, бирөө оор жаракат алганын Саламаттык сактоо министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Алардын 5 эркек, 2 аял жана бирөө 5 жашар кыз экени аныкталды. Кумтөр алтын кенин иштеткен Сентерра Голд компаниясында Кыргызстандын үлүшү кыскарды. Буга канадалык компаниянын Түндүк Америкадагы жаңы кенди сатып алганы себеп болгон. Жаңы операциядан соң Кыргызстандын Сентеррадагы үлүшү 32%дан 26.6%га чейин төмөндөдү. 21-июль, жума. Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев 21-июлда Россия Федерациясынын Башкортостан Республикасынын башчысы Рустем Хамитов, Россиянын мамлекеттик думасынын депутаты Иван Белеков, Саха-Якутия Республикасынын мамлекеттик жыйынынын төрагасы Александр Жирков менен бирге Ысык Көл облусунун Чоң Саргой айылындагы Курманжандатка атындагы көчмөндөр цивилизациясы борборунун ачылыш аземине катышты. Ош шаарында 17-июлдан 19-июлга чейин Түштүк Кореялык врачтар калкка медициналык бекер жардам көрсөтүүдө. 3 күндүк акцияны Түштүк Кореянын Тегу шаарынын медицина кызматкерлери өткөрөт. Бүгүнкү биздин иш чара бул Саламат сактоо министрлигинин макулдугу менен, ошондой эле тышкы иштер министрлигинин, анан биздин депутатыбыз Искендер Исмаилович Матраев аркылуу Ош шаарынын мэриясынын макулдугу менен болду. Бул
себеби бул Южный Кореянын Дегу деген шаары бар экен, ошол менен өзара кызматташтык боюнча булар атайы благотворительный акция кылып 3 күн бесплатный прием баягы обследование кылганы келишти. Дегу Түштүк Кореянын 3 чоң шаарынын бири, медицина борбору. Учурда өлкөнүн медицина тармагы өнүгүүнүн жолунда. Бул шаарда медициналык тейлөө эң жогорку баскычта десек болот. Тегу шаар башчылыгы демилгелеген программа боюнча медицина тармагы алдыңкы орунга чыккан. Корей медицинасын бир эле өлкөнүн ичинде эмес, чет өлкөгө жайылтуу, тажрыйба алмашуу да негизги максаттардын бири. Өнүгүүнү корейлер ички жана сырткы багытка бөлүшүп, бизге келген делегацияда сырткы багыттагы программа менен иштеп жатышат. Түштүк Кореяда чыгыш медицинасы да, батыш медицинасы да жогорку деңгээлде өнүгүүдө. Бул багытта атайын MediCity деп аталган борбор түзүлгөн. MediCity корейлердин өздөрүнүн улуттук медицинасын жана чыгыш медицинасын дүйнөгө таанытуу боюнча түзүлгөн атайын борбор. Ош шаарына келген делегацияда ушул медицина борборунун кызматкерлери. Биздин борбордон Ош жана Карасуу шаарларына 61 адам келди. Алардын 52 врачтар, калганы алардын жардамчылары. Түштүк Кореялык Тегу шаарынын жетекчилиги медицина тармагы иш алып барган 5 уюмду бириктирген. Алардын жыйынында кайсыл өлкөгө барып медициналык жардам көрсөтүү маселеси чечилет. Кошумча каражат шаар мэриясынын бюджетинен да бөлүнөт. Тегу шаарынын медициналык туризмди өнүктүрүү институтунун башкы директору Ча Сун До мырзанын айтымында чет өлкөгө чыгууда бир топ максаттар алдыга коюлган. Башка мамлекетке чыгып, ал жердин элин көрүп, андан ары да байланышты бекемдөөгө жол ачабыз. Бул деген сиздердин медициналык кызматкерлердин билимин, тажрыйбасын Түштүк Кореяга барып жогорулатуу, же болбосо бул жерде дарылоого мүмкүн болбой, операциясы оор болгон же дарылоосу финансылык көп каражат талап кылган, бирок мүмкүнчүлүгү чектелүү бейтаптарды да Кореяга жөнөтүп, ошол жактан толук дарылоого мүмкүнчүлүк жаратуу. Чыгыш медицинасы батыштын салттуу медицинасынан бир топ айырмаланат. Корейлер эки багыттын тең өнүгүүсүн бирдей алып бара жатышат. Шаарыбыздан келген бейтаптардын да чыгыш медицинасына кызыгуусу чоң. Шаар тургуну Асан Исманов бир топ күндөн бери моюн оорусунан кыйналып жүргөн. Азыр бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, чыгыш медицинасынын жардамында ал илдетин дарылатууда. Сурашты, ошол кайсыл жериң ооруп атат деп, ушундай моюнум ооруп атат дедим, путум ооруду, лечение алдым деп айттым. Анан ошого карата азыр ийне сайы эмесин эметип атат. Кичине моюнду эме кылгандан кийин моюнум бурулуп калды, бул жака бурулбай атты эле. Кичине бурулуп калды. Ооба, азыр жана банка коюп ийне сайды, ошодон кийин кичине бурулуп калды бул жака. 3 күн аралыгында албетте чоң иштер жасалбайт. Бирок бул алдыда болуучу чоң иштердин башталышы десек туура болчудай. Кореялык делегациянын курамына келген врачтар эртең дагы нейрохирургия, терапия, хирургия, гинекология, офтальмология, радиология, дерматология, неврология, педиатрия жана стоматология боюнча кабыл алууну жүргүзүшөт. Ош шаарынын Жапалак айылдык башкармалыгынын демилгечи жаштары жалпы жамааттык жыйын өткөрүштү. Негизги маселе айыл аймагында алкоголдук ичимдиктерди сатууга тыюу салуу. Уюштуруучулар мындай демилгенин көтөрүлүшүнө быйылкы жыл ыйман жана маданият жылы деп жарыяланганы себеп деп расмий билдиришет. Антке менен аз күн мурдагы айыл аймагындагы кандуу окуя чечкиндүү кадамдын жаралышына түрткү болду дешет жергиликтүүлөр. 14-июлда айылдын 83 жаштагы жашоочусу мас абалында чатактан улам 79 жаштагы байбичесин бычактап салган. Кансыраган аял оор жаракаттан көз жумган. Улууларын нарктаган кыргыз насилине туура келбеген мындай көрүнүш демилгечи топту кырдаалга олуттуу маани берип, маселени көпчүлүккө салып жөнгө салууга түрттү. Ичкиликтин эч качан жакшы жолго алып барбашы, коомдун айыкпас жарасы экендигин биз түшүндүрүү иштери менен жеткиришибиз керек, дейт демилгечилер. Элдин али ушу көйдөндө жаткан бул бир көйгөйү, мындай жатканда жарылбаган бир жара. Эми ошол жараны тим койсок акыры бир сакайбаган ооруга айланышы мүмкүн. Ошол оорунун алдын алыш үчүн аны сакайтыш керек. Ошого көп балдарыбыз, Кудай буйруса, ишкер балдарыбыз, имамдарыбыз, намаз окуган жакшы балдарыбыз, ушул өкмөтүбүз өзү баштап, ушу мынабы айыл өкмөтүбүз, депутаттарыбыз, керек болсо ушу кечээ Айтмамат Тентибаев шаардын мэри өзү дагы 100% макулдугун берип, 100% колдоп бериптир.
Жыйналышка Жапалак айыл аймагынын аксакалдар соту, аялдар комитети, Ош шаарынын казыяты, участкалык милиционер, шаардык кеңештин депутаты жана айылдык жашоочулар катышып, көйгөйдү ортого салып, маселени чечүүнүн жолун издешти. Участкалык милиционердин маалыматына караганда, акыркы жарым жылда айыл аймагында 43 кылмыш иши катталган. Анын ичинде мас абалында 4 оор кылмыш жасалган. Кылмыштуулукту алдын алуунун же бөгөт коюу иш-чараларынын бири коомчулук менен биргеликте мыйзам ченеминде алкоголдук ичимдиктердин сатылышына чек коюу. Жергиликтүүлөр да демилгени колдой турганын билдирип, мындай иш-чара учурда зарыл болуп атканын белгилешет. Мындай чараларды колдошубуз керек. Улуттун кызыкчылыгы үчүн, элдин кызыкчылыгы үчүн. Эми бир эле адам менен болбойт бул нерсе. Мамлекеттик деңгээлде элдин күчү менен болот. Мамлекет деп жүрөбүз биз, мамлекет өзүбүз болуп келип мамлекетте. Өзүбүз биринчиден баш болуп ошондой эмнени көтөрүшүбүз керек. İçkiliktin aynan üy bülö buzulup, koomgo jaraka keltirip, üy bülönün uyutkusu, üydün kotu bolgon eniler da içimdiktin satılışına karşı. Araktın derdine, ota balanı, ene balanı, tanıvay gitken gündür buldu balam. Bolu var, ne için? Arak için. Mına arak satkan da bile çok kılgılar. Айыл жашоочулары жыйналышта мындан ары ичимдикти аймакта саттырбоону колдошуп, эрежени бузгандарга 5000ден 50000 сомго чейин айып тартылсын деп чечим кылышты. Айылдыктардын тилеги мыйзам алкагында жөнгө салынып, шаардык кеңештин талкуусуна да коюлмакчы. Буга чейин Кыргызстандын башка аймактарында да ичимдикке каршы ар кандай акциялар уюштурулуп келген. Сөз жүзүндө эле калып калбастан ишти көзөмөлгө алууга жергиликтүү бийлик да кызыктар. Мындан ары айып пул боюнча ушул ар бир айылдан комиссия түзүлүп, комиссия аксакалдар сотуна, аялдар кеңешинин төрайымдары ушул жаштардан комиссия түзүлүп, ушуну бүгүндөн баштап ар бир магазинде сата турган болсо, барып көзөмөлдөп турушат. 2 күндөн бери Ош шаарынын Жапалак айыл аймагына караган Жапалак, Арек, Качыбек, Ореке, Гүлбар, Төлөйкөн жана Кеңеш айылдарынан 300 000 сомдон ашык суммада алкоголдук ичимдиктер базар баасында сатып алынды. Каражатты эл ичиндеги ишкерлер, демилгечи топтун мүчөлөрү топтошкон. Алардын баары 3 жүк ташуучу унаага жүктөлүп, шаардын сыртындагы Таштанды талаасына алып барылып жок кылынды. Дагы ушунча суммадагы ичимдиктер жакынкы күндөрдө күркөлөрдөн сатылып алынып, ушундай эле жол менен жок кылынмакчы. Ош шаарындагы Сулайман Тоо тарыхый археологиялык музей комплексинин жамааты жетекчилигине нааразы. Жамааттын айтуусуна караганда 7 жылдан бери топтолуп келген жара жарылып отурат. Комплекстин директору Абдырайым Тургунбаев 2013 жылдан бери коллективти жетектеп келет. Музейдин жамааты Абдырайым Тургунбаевдин дарегине бир топ нааразылыктарды билдиришти. 100'ge biraz jetpegen jamaatta 30'ga jakın ilimi kızmatkerler işteydi. Anın 25'i Oştogu müzeydi. Kızmatkerlerinin köpçülüğü akırkı mezgilde ilimi emes, çarbalık kızmatkerge aylanıp, koruğu tazalap, çöp orgongu vakit ketvatkanın bildirişti. Bul dele meylele, çöptü özüüz dele çıgıp, orup jürebüz müzey üçün. Masele mında dilemez. Al jetekçibizdin bizge bolgon mamilesinde deyit müzeydin kızmatkeri. Анын ушундай коллективти кордоп жибергенден эле чыгып жатабыз. Анан бунун чындап мен өткөндө да айтканмын, чындап текшерген адам болбой жатат мунучу. Мен билем Абдырайым Исаков айтып аткандыр. Булардын илимий деңгээли жок, же болсо андай мындай деп. Кудайга шүгүр, кааласаңыздар кирип биздин ишибизди, жазган илимий макалаларыбызды, аткарып аткан иштерибизди текшерсе болот. Негизи ошол кишинин илимий иши жок деп эсептейм мен. İşke kirgende de kee bir adamlardan çay pul surayt degen doomattarga ar kimdin öz çındığı var demekçi müzeydin direktörü Karamanca karşı pikirin bildirdi. Bizge gelse men süyünömün. Sebebi bizde tikuçes kamida jılında 50 kejetet. Kelet ketet, kelet ketet. Bizde turbayt. Bizde jaş kızlar kimisi gelse biz süyünöz. Biz daje menin adil katırımdan sorasan pastayanla neme beret. Bul jergeçi. Spesyalist yetişpeytir. Biz gelgenine süyünöz, gelip gete veret bizde, tikudes şom, 3000-4000'e başlayıp oturbayt. Yaş kızlardı, asla Amerika'a deri barıp geldi, vergetiydi, gitti. Buna toda ekskursiyonlar barıp oturdu. Men bu yaş kızlar özü zor, bu yıl bütü atsa, şulardan pul surayım bu. Müzeydin birinci kavatında körgözme zalın kuruu maksatında al zerdin tosma duvaldarı buzulup en kerektüü delgen jildetüüçü şaktalar kırkılganda müzeydin jamaatına arazı. Antkeni jay saratanda müzeydin içindeki mikroklimat buzulup, temperatura jogorulap eksponattarın saktaluusuna ziyanın tigizüü dödeşet. Jildetüüçü şaktanın kırkındılarına direktör taştandı jasootçu urnaları jasatıp toonun aymağına koydurgan. Al emi müzeyde jildetüüçü sistem ocak ayrım bir nımdaşkan eksponattar sırtta kölöködö kurgatılıp jatıptır. Jündün jasalgan eksponattar küvö түшүп, köpölök basıp ketken айтышат müzeydin кызматкерлери.
Köpelek tola turgan bolsa bizde öz baya dezinfekciya kıla turgan nemesi var. O berkini bayağı kıldı deyin o fontandan getken bir kıdığı sıdığı olatkı baya işlettir. Fontanga barı muzda diye pır sovetski sistem. Ol damla işleken yok. Bunda video nabledeniyelerde bunda karasan eğer bir çımın bolsa hem körsötet de. Uçtu sırası yılına 4-5 yolu buhalteriyadan akça bölünüp şaşki koyup kim zaşite olur. Kimitski baya darı preparatlarda koyular. Ошонтип сактап келебиз. Кызматкерлердин айтуусунда жетекчинин кол алдындагыларга болгон мамилеси да сыйга татыктуу эмес. Мендер эч анан акыры чыдабай калдык. Байгы боюнда бар аялды коюңдан алдыр эгер керек болсо. Жакшы сөздү, жакшы мамилени каласаң аборт кылдырып келесиң. Демек бул боюнда болгондо да жаман көрөт экен. Бул агайчы. Андан кийин буну эми бул ушуну берип коюңуздар. Ушул нерселердин баары чындык. Bunu ağay jürögü menen sezip turat. Kaysı beti menen kalp dep aytıp atkanına men Kudayga saldım. Aynan aynan anday deşken men akım jok. Al men tuğanım bile men abort kıldırgıdaydı. Prosta nagavaribayt. Jönle sözdür. Anday fakt bolışı mümkün emes. Emnege men abort kıldırdım? Emne akım bar? Anday akım bar men? Munday bolgon emes. Munday bolgon emes. Kollektiftin içinde ar türdüü münözdök adamdar иштейт. Алардын ынтымагын сактап, бири-бирөдөй кылып бекем кармоо жетекчинин иши эле. Азыр андай нерсени биз көрө албай жатабыз дейт музейдин башкы сактоочусу. А биздин жерде директордун ондай немеси жок. Бул директор мындай ынтымак чакырганда кайра бөлүп жиберген касиет мага жакпайт да. Анан башка адамдарды басмырлап, анан меники туура силерди андай кылгыла деп эмне мындай сен оюңдагы ичиңдеги оюңду айткан директор айткан тартынабыз да биз коркобуз. Себеби кыйкырып сүйлөп эткенсиң мындай кылат экенсиң деп кыйкырып бизди басмырып салат. А майли болуптур деп мына сизде болгон тааныштарыбызды айткан сөздөрүбүздү деп ачык айта албаганыбыз өзүбүздүн күнөөбүз болчу айта албайбыз да. Себеби эркенден коркобуз да басмырлаган. Эми чара колдонбосо все равно как директор мен тартип тоңдошум керек да туралы турин тартип. Бирок сиздикин айтып атасыз да булар. Сиздикин айтып атсак кызык экен. Э биз тойлордо болобуз. Ар кандай ситуация болот туура коллектив чоң, неберелүү болушат. Куда сөөк болушат. Бардыгы туурабы? Мына ушундай чубактын чуусундай чубалган дооматтардын учу түгөнбөйт. Алдыда жамааттын директор менен мындан аркы иштешүүгө ниети жок. Ал эми директор анын иштен кетишине кызыктар күчтөр бар экенин, кол алдында иштегендер кимдир бирөөнүн мурда иштелген технологиясы боюнча тополоң салып атканын баса белгиледи. Музейдин жамаатындагы кырдаал мындан арыда биздин көзөмөлдө болмокчу. Алымбек Апызаков, Кудайберди Дыйканов, Ош Билим жаңылыктары.